Мен билем, сиздер мына ушундай жерди издеп жүргөнсүздөр. Ассаламу алейкум, Мохо KG каналынын көрөрмандары, жалпы эле жамаат, амансыздарбы? Ушул чек сатууга чыгып калды. Баасы 2 200 000 сом, туугандар. Өздөрү көргөндөй эле, биз турган жер Ош шаарынын Мада айыл өкмөтүнүн Кызыл Тал айылында турабыз. Мынакей, достор, чектин узун туурасына келе турган болсок, 30га 20. Эми мен силерге бир катар чек араларын көрсөтүп коеюн. Достор, караңыздар, мынакей, бурчакты көрүп атасыздарбы? Малкананын бир тарабына ушул жерге келет экен. Экинчи жагына келе турган болсок, достор, караңыздар, мынакей, бул жакта кашааны жакшынакай кылып тосуп коюптур. Мынакей, бетонду көрүп атасыздарбы? Ушул бетонго чейин келет экен. Анан бул жерде азырынча балдар волейбол ойноп турган убак экен, караңыздар, туугандар. Анан кийинки бурчакка келе турган болсок, фундаменттин бул бетинен 2 метр өтөт, арт жагында болуп калат. Достор, агабыз мына ушул жерге өзүм жашайм деп, эки бөлмөлүү времянканы да жакшынакай кылып салып коюптур. Подушкасы менен куюлган чоң чоң эки комната болот. Туугандар, караңыз, российский арматуралардан бери. Кааласаңыз, мына ушунга улап куруп кетсеңиз болот, кааласаңыз, башкача проект кылып салсаңыз болот. Анан кийинки чекке келе турган болсок, мына жерде, туугандар, караңыздар, мынакей, агабыз төрт бурчагына тең жакшынакай кылып казактарды кагып коюптур. Үйүңүздүн алдыңкы бетинен могу жакшынакай болгон мындай жол өткөн, караңыздар, туугандар. Эгерде түз чыккан болсоңуз, Мадыга чыгасыз, эгерде бул жак менен түз өткөн болсоңуз, Ош, Өзгөн жака чыгып барасыз. Туугандар, чек негизи аябай жакшы жерде жайгашкан экен, айылдын ортосунда. Анан бул жерде ээсинин айтымы боюнча беш кошкон эл экен. Мынакей, көрүңүздөр, үйүңүздүн айланасында баардык үйлөр салынган. Достор, эми бул чекти сиздер сатып алган болсоңуздар, эмнелер жакын? Бул жерде эки жагыңызда тең эки мектеп бар экен. Ал мектептерге, туугандар, бир 10 мүнөткө жетпей эле жетип барат экенсиздер. Анан бул жакта площадь бар экен, мечит, ФАП, баардыгы сизге жакын экен. Кимде ким мына ушундай жакшынакай айылдын ортосунан тегиз жерден чек издеп жүргөн болсоңуздар, мына ушул чекти байкап көрүңүздөр. Анан чек алам деп аткан досторго мына ушул видеону бөлүшүп коюңуздар. Толук маалыматты, үй ээсинин телефон номерлерин жазып коем, байланышка чыгып, маалыматты алсаңыздар болот. Биз турган жер, туугандар, Ош Өзгөн жолу. Оштон келе жатканыңыздарда 30 азыр жазууну көрүп атасыздар. Ушуга жетпей, жолдун оң жагында бурулсаңыздар, туугандар, караңыздар, Жаңалай аркасы. Ушул көчө менен түп түз эле жүргөн болсоңуздар, 10 мүнөткө жетпей жетип барасыздар. Эгерде сиздер Өзгөн тараптан келаткан болсоңуздар, 30 азыр жазууну көрүп атасыздар, бул жерде Россия заправка бар, туугандар. Мына ушудан солго буруласыздар. Ушу асфальт жол менен, туугандар, 10 мүнөткө жетпей жетип барасыздар, достор. Анан сиздер бул жактагы Учкун мал базары менен дагы түп түз кирип барсаңыздар болот, эки жак менен тең. Охо KG каналынан кызмат керек болсо, анда байланышка чыга бересиздер.